Гүлмира Сатарова Ош шаарына караштуу Учар айылынын тургуну. Ал 1994-жылы Төлөйкөн айыл өкмөтүнөн үлүш жер алып, аны пайдаланып келген. Үлүш жерди алган жылдан тарта жерин дыйканчылык чарба иштерин жүргүзүп келген. 2020-жылы алардын үлүш жерине белгисиз жарандар келип үй салууну башташкан. Сатарованын айтымында үй салууну көздөгөн жарандар эч кимден эч кандай уруксат алышкан эмес. 2020-жылды дагы иштетип арпабызды оруп алгандан кийин эле августта оруп алдык. Анан кийин эле 5-6 сентябрда эле келсек, элдер айтып калды, элдер жүрөт. Үлүштериңерде деп. Анан келдик. Келсек эле өлчөп, түнү менен өлчөшүптүр аларчы. Түнү менен өлчөп, казыктарды кагып, жерлерди чукуп, таш түшүрүп коюшуптур да. Анан биз оларга айттык, булар силердин документиңер барбы десек, унчугушпады. Аттын деле айтышпады, эч нерсе айтышпады. Анан кийин эле бул Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн Учар элинин сугат жери бул десек деле бир адам келип эле сала бергиле, эте бергиле. Анан ошентип келишти. Ого чейин анан эртеси суббота базар болуп калды. Анан биринчи күндөн баштап барып Төлөйкөн айыл өкмөтүнө кайрылдык, арыз жаздык, Кара Суу прокуратурасына барып арыз жаздык. Анан кийин олар келип 5-6 күндөн кийин келип бул жерде түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн да. Акт түзүшкөн, түшүндүрүү госрегистр келди, жер кадастры келди, архитектура, прокуратура, айыл өкмөт, бүт баардык ошолор келишти. Келип анан иш жүргүзүштү. Ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Бул жер Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн жери, силер мыйзамсыз салып атасыңар десе деле эч нерсе угушпады да. Дыйканчылыкка ыңгайлашкан жерге үй салууну каалагандар шаар тургундары эмес, алар Папан айыл өкмөтүнүн жана Кожокелең айылынын тургундары экенин айтышат. Алардын бул кадамынан кийин тиешелүү тараптар келип түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнү менен майнап чыккан эмес. Алар өз билемдик менен келип курулуштарын улантышканын айтышат. Жүрдү, ого чейин дагы келди, келсек деле ушу уртокмокко салып эле таш менен эле уруп эле айдап чыгып атышты да. Таштар менен уруп айдап эми айтпаган сөздөрдү айтып атышты. Мыйзамсыз да. Ушу басып алсак, захват кылып алсак эле биздики болуп калат дегендей да. Бул өз Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн жери. Бул биздин деле очередте турган канча адам бар. Мен деле балдарым турат очередте, бир эмесе 2 балам турат очередтечи. Анан келип эле ушинтип басып алып, нетип алса, Учардын эли чыгат, булар чыгат. Ошентип эле кармап турабыз, мындай жаңжал болуп кетпесин. Ушул маалга чейин закон чечип берет, өкмөт чечип берет. Өкмөт неменин чегинде эле болупчу, ушул маалга чейин күтүп келдик. Үлүш жерин пайдалана албай жүргөндөрдүн катарында Гүлзада Кудайбердиева дагы бар. Мамлекет бөлүп берген өзүбүздүн жерибизге өзүбүз пайдалана албай жапа чегип жатабыз дейт. Бул иштер жогорку сотко чейин жетип, Кара Суу райондук, Ош шаардык, Ош облустук соттору жана жогорку сот үлүш жер ээлеринин пайдасына чечим чыгарган. Жерди алууга кызыктар болгон Папан жана Кожокелең айылынын тургундары өздөрү мыйзамсыз иштерди жасап, эми кайра өздөрү даттанып жатканы туура эмес дешет. Бизге ушул ушерпте эми бунун баардыгы мына таш шагалга төгүлдү. Мына азыр мына жакта тартсаңар болот. Мусор. Бу жерлерде чоң арыгыбыз бар эле. Ошол арыктан эгинибизди сугарат элек. Мына ыштап деп коюп алышты. Өздөрүнчө аттарын коюшкан. Эми ошол кадамдарды дагы мыйзамсыз дагы ушундай кадамдарга барып атышат. Эми жөө жүрүш кылып биз Бишкекке барабыз деп Бишкекке. Садыр Жапаровдун атында жаман сөздөрдү, Камчыбек Ташиевдин аркасынан дагы ушундай жаман сөздөрдү айтып бизди карабайт. Эмнесин карайт булардын? Мыйзамсыз үй салып алса не карайт? Алардын эч кандай тиешеси жок. Биз өзүбүздүн укугубузду коргоп, ушул мыйзам түрүндө чечели, булар менен урушпайлык, талашпайлык деп мыйзамды күттүк. Жогорку соттон дагы биздин пайдабызга чечилди. Бул боюнча Төлөйкөн айыл өкмөтүнө маалымат алууга бардык. Айыл өкмөт башчы чынында эле үй салып алган жарандардын иштери туура эмес экенин айтат. Анткени соттун чечими үлүш жер ээлерине чыккандан кийин сот аткаруучулар ал чечимди кынтыксыз аткарышын баса белгилейт. Үлүш ээлери айыл өкмөткө келип аны мыйзам чегинде чечип берүүсүн талап кылып жатканын айтат. Ал эми мыйзам боюнча үлүш ээлерине жерлери берилиши керек. Үлүш ээлери менен бардык. Башка службалар менен бардык. Мына госрегистр, архитектура, ИКТ инспекция деген, прокуратура, милиция дегендер менен бүт службалар менен барып түшүндүрүү иштери жүргөнбүз. Канча актылар түзүлдү, башка кылды. Ага карабастан ал жерде курулуштар жүрдү да. Анан ошол жерде акыры бул нерсе жөн эле бүтпөчтөн билип, ошол үлүш ээлери сотко кайрылышты. Жаран тартиптечи. Барына Кара Суу районуна жаран тартипка кайрылганда, Кара Суу районук сотунда бул жерлер үлүш жери болуп, Учар элинин айыл тургундарынын үлүш жерлери болуп, айыл чарбаларына жер экен. Ошол мыйзамдуу аныкталып, ошол жерде кайтарып берүү, жанагылардын курулуштарын токтотуп, өз эсебинен бузулсун деп чечим чыккан. Ошол эле чечим областта мына 20-жылы чыккан.
Анан ошол эле жылы кайра эле областта каралып, област сотто да кайра күчүндө калган зат. 21 жылы Бишкекке барып, Бишкек жогорку сотто каралды бул маселечи. Жогорку сотто да бүт ошол күчүндө калып, айыл чарба багытына жерге туура эмес салган тургундар өз эсебинен ал жерди бузуп, бошотуп, айыл чарба жерин бошотуп берсин деп чечим чыгып, сот ачыгы өткөн булчу. Кара Сырайдын сот ачыгы келип, кечээ 20 сентябрь күнү баягы аткаруу баракчаны ишке ашырып аткан мезгилде баягы топургон чыкты. 2 үй бузулду. Андан кийин уже иштеп аткан техникаларга таш атуу башталды. Алар тарабынанчы ошол баягы жарандар турак жай салган, мыйзам салган. Бул жерде мыйзамсыз өздөрүнүн аракеттерин дагы көчөтүштү ал жердечи. Анан кайрадан ошол жерде сөз болуп, 10 күн ичинде биз өзүбүз бузуп жиберген сот атыгыбызга түшүнүк каттарын жазып беришти. Бизди бузууга талкалаба, себеби жараксыз болуп калат экен, строй материалдарды сөз бузуп кетебиз деген негизде жазып беришкен да. Ошого карабастан кечээ кандайдыр күчтөрдүн баягысы менен күчүн негизинде кечээ жолго чыгышып, жолдо баратат. Жолдо барачат да. Анан ошого келип биздин президентибизге сөз тийгизип атат, келип иштебей атат, ушуну туура эмес багытта коррупциянын мына СМГны айтып атат, келип ташып. Ошондой ал туура эмес иштеп атат. Коррупциянын бирге бул жерде алардын эч кандай күчтүн мамлекет тарабынан күч басым кереги жок болду. Бул жерде элдердин өздөрүнүн айыл чарба багыт жерин кайтарып алайын, мыйзам кайтарып сотко кайрылган, сот чечим чыгарып атат бул жердечи. Эми бул жарандар үлүш жерлерин кайтарып өзүбүздүн жерибизге ээ болобуз деп үмүттөнүп турушат. Мимоза Жаныбек кызы, Айдын Токтосунов, Ынтымак.